Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 28 февраль 2022 жыл, Өзгөн шаарындабыз. Бүгүнкү чыгарышта Өзгөн шаарынан чөптөрдүн бааларын, көмүрлөрдүн бааларын тартып көрсөтүүнү аракет кылмакчыбыз. Мына ушул заправкада, Петроил заправкада бензин 95 67 80, 92 65 70 болуп атат агылар. Ал эми 80 57 болот экен. Ал эми дизель болсо 63 80 болуп атат агылар. Газ 39 болуп атат экен бүгүнкү күнгө. Андан кийин ушул Жалал Абадка кеткен жак бул жак. Ал эми бул жак Өзгөн тараптан келет. Бул жака кетсеңиздер, Красный Маяк мал базарына келесиздер, машина базарга. Андан кийин мына ушул жерде дагы буга чейин да тартып кеткенбиз. Мына арпа урук, баардык дүң баада дагы бар дейт алар. Көрдүңүздөрбү? Арпа, беде урук, эспарцепт урук. Маалымат үчүн мына ушул номерлерге кайрыласыздар, кепилдиги менен дейт. Андан кийин мына ушул беде уруктарды көрүңүздөр. Мына беделер 350дөн эле болуп атабы экен, 340, 340 сомдон болуп атат экен беделер. Эспарцепт 120, 120 сомдон болуп атат экен эспарцепт. Арпа урук 33 сомдон экен. Мына бул жана төрт кыр дегенден, а төрт кыр, төрт кыр, төрт кырдан экен алар. Көрдүңүздөрбү, ушундай болуп атат алар. Андан кийин Өзгөндө көмүр мына ушул Маркайдын көмүрү экен бул. Ал эме, Алайдын көмүрү экен бул. 6,5 сомдон. Мына ушул Наркайдын көмүрү экен бул, 5,5 сомдон беребиз дейт. Мына ушундай болуп атат базарда көмүрлөр. Уже суук деле чыгып, көмүр аз иштетилип калды. Көмүр деле эме болбой калды. Буюрса, көмүрдүн сезону деле уже аяктап калды буюрса, эгер дагы кар жаап, дагы кыш болуп кетпесе эле. Буюрса, бүгүн кыштын акыркы күнү десек да болот. Эртең 1 март, буюрса, жаздын биринчи күнү. Азыр чөп базарда чөп ошончого. Бир барып, чөптөн жакшы сиздерге шашпай ар бирин мындай сурап көрсөткөнгө аракет кылалы. Андыктан сиздер дагы видеонун аягына чейин бирге болуп, албетте, ар бир көрүп жаткан агалардан сурана кетебиз, бирден лайк басып коюңуздар. Алар мына ушул кара чөп 300 сомдон болуп атат экен. Мына эме, жөнөкөй чөп. Андан мына ушул беделерди көрөлү. Канча болду экен беде? 350, 360. Көрдүңүздөрбү, жапжашыл беде экен мыналар. Мына эспарцет окшойт, а бедеби? Беде экен. 350 сомдон болуп атат дейт беделер катар. Эспарцеттер 330дан. Эспарцеттер 330дан. Мына саманпресс? О жакта бейгилайган чөп бар. 250 сом. 250 сом. Бул эмеби, арпа? Арпа экен. Бул жагы уже обычный эле жанагы кара чөптөн экен. Булар деле 300дөн, а 300дөн болот экен. Азыр мына ушул жактан ушул портеллерге барып сурайлычы, портеллерде кандай болуп атат экен. Боолай дагы алып келишиптир, баардыгы бар экен. Азыр бир четтен буюрса сурайбыз. Алар мына ушул Мерстеги чөптү 330 сом деп атат экен, 320 сомдон беребиз дейт. Чөп жапжашыл чөп экен. Андан кийин мына ушул арпа саман, а арпа саман 280 сом, 270 сомдон берем дейт. Мына ушундай болуп атат чөп. Мына беде пресс кимден? Беде пресс 340 сом деп атат экен, 340 сом деп атат экен. Мына, ака, боолайды канча деп атасыз? Сатпай эле кой дейт. Алар мына ушул биринчи орун эспарцетпи? Эспарцет жакшы чыкпай калган дейт. Чөп аралаш, экөө аралаш экен, 350 сомдон болуп атат дейт. Алар мына ушул эспарцет аралаш чөптөр 340 сом деп атам дейт, 330 сомдон берем дейт агалар. Мына алыш катар. Мына лобовой, бул деле ушундай 340, 330дан берем дейт. Бул биринчи орун беде аралаш экен агалар. Алар мына ушул жана жаш эспарцепт дейт, жаңы эгилген эспарцептен экен, 310 сомдон берем дейт, полго тийиши. Алар мына ушул чөптү көрдүңөр, ушул чөптөр 360 сомдон болот экен. Германский пресс менен болгон экен, а дым. Андан кийин беде 350 сомдон болуп атат экен. Эмнеге десем, чөптөр аз экен, беде көп болуп атат экен. Алар мына ушул заргердин чөбү экен, колго тийиши, 335 сомдон берем дейт агалар. Көздөр, чөп дагы эме, жакшы экен. Алар мына ушул портерден, мына портерге азыр жүктөлүп атат экен, 340 сомдон сатып алыныптыр. Мына ушул чөптү 350 сомдон алат экен алар. Жапжашыл чөп экен бул дагы. Алар мына ушул портерде дагы чөп 340 сом дейт, колго тийиши. Колго тийишин 340 сомдон берем дейт. Мына ушунда. Алар мына ушул портерден наркы портерге жүктөлүп кетти. Бейде 350 сомдон сатып алынды. Жүктөлүп кетти. 340. 340 сомдон. 330дан берип. 330дан берип берем дейт. Кайсыл жердин чөбү? Ириси. Ири суунун чөбү. 330дан берип берем дейт. Алар андай мына ушул жерде жылкыларга дагы мындай чөп бар экен. 280 сомдон дейт. Жылкыларга экен. Көрдүңүздөрбү? Жылкылар жей турган чоң-чоң чөптөр экен. Мына ушул беде пресс 360 сомдон сатып алынды. Жүктөлүп атат. Алар мына ушул чөп 340 сомдон болуп атат дейт. Мына. 340тан берип атабыз дейт. Агалар, бул жерде беде чөп эсперт деп аралаш пресс 340 сомдон сатылып, мына портерге азыр жүктөлгөн атат. 340тан алып атат экен. Мына ушундагылар бүгүн бул чөп базарда чөптүн баалары ушундай болуп жатат. Буюрса, уже күн ысып деле калды. Жаз, эртең биринчи күн жаз болот. Андан кийин чөптөр дагы ушул темпте же дагы арзандайбы, али баардыгы алдыда. Буюрса, биз колдон келишинче тартып көрсөтүүнү аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала кетиңиздер. Буюрса, биз бүгүн дагы машина базардан маалымат берген аракет кылмакчыбыз.